Саламатсыздарбы? Менде бир эле суроо. Вообще хотела сказать, что этот закон очень важный, нужный, потому что нужен контроль, действительно. И спасибо всем разработчикам, которые действительно разработали этот законопроект. Но у меня есть вопрос. Вот вы здесь сказали, что нужен мониторинг, нужна прозрачность и доступность. Ну, о какой доступности можно говорить, если у вас сайт или портал не работает? Он плохо работает у вас. Как здесь выше сказали, действительно, это асимметрично работает, да, у вас сайт? Наверное, заинтересованные компании, которые есть, они быстро заходят, а у которых нету заинтересованности, допустим, да, допустим, чтобы эта компания выиграла этот тендер или тот тендер, да, то он, конечно, заходит сутками. Он сутками сидит и не может зайти на этот сайт. Ответьте, пожалуйста, вот в этом плане надо обязательно хорошенько поработать, нужна справедливость, чтобы была, чтобы все компании могли участвовать. Действительно, есть такие вот жанагы зависать этип калды, тиги бу деген фактылар бар. Биз ошон үчүн буну биз бирок жанагы кээ бир компанияларга, кээ бир поставщиктерге мүмкүнчүлүк берип, анан башкасына кылды деген ал чындыкка туура келбейт. Бирок кез кези менен ошондой учур болуп калып атат экен. Жанагы сот, РСОттордун иши боюнча, анын даже электропитаниясы боюнча, анан программное обеспечение боюнча комплекстүү иш алып барып атабыз. Мына мыйзамдын кириши менен андай проблемалар болбош керек. Таптакыр уже бүгүнкү күндөн баштап алдык, бир катар оборудованияларды жаңыладык. Ошол эле учурда жанагы санариптештирүүнүн алкагында жасалып аткан программаларды тез арада адаптировать этип кетиш боюнча бизде действительно мындай алгылыктуу, мындай бир аз ыкчам иштерди жүргүзүш керек экенин туура баса белгилеп атасыз. Анан дагы бир айта турган нерсе, ошол специалисттерди, ошол компанияны бүгүнкү күндө азыр мыйзам кабыл алынары менен ишти алып кетиш боюнча тапшырма берилди. Бул жерде мен мындай сиздин айткан замечанияңызда жүйө бар, анын бар нерсени моюнга алыш керек, аны тез арада устранить этиш керек, то есть интернеттин скоростун көбөйтүшүбүз керек. Рахмат, ошол жакты жакшылап карап койсоңур, себеби деген көп жалобтар болуп атат да.